Кыргыз элинин шаңы да, кайгысы да күйгө катылган. Күү аркылуу адамдын жан дүйнөсү тазарып, жүрөгүн ээриткен. Ошондуктан тейилдерден эле күйгө чоң маани берип, үч кыл комузу, үйлөмө жана чертме аспаптарын азектеп келишет. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө дал ушул керемет аспаптардан чыккан кереметтүү күйлөрдүн тарыхына, маанисине токтолмокчубуз. Күүнүн башы камбаркан дегендей, камбаркан эң илгерки күү болуп эсептелинет. Комузчулардын өнөрүнүн өнүгүшүнүн натыйжасында ал ар кандай аттардын астында аткарылган. Камбаркан ушунча элге таралгандыктан өзүн сыйлаган комузчу өзүн программасына бир же экини кошчу. Мисалы, Карамолдо Орозов 4 камбарканды чертчү. Эл камбаркан, терме камбаркан, колхоз камбаркан, сынган бугу камбаркан. Ал эми Мураталы Күрөнкеев Күрөнкөйдүн камбарканы. Аткаруучу Атай Огонбаев болсо, маш камбарканды жана кирке камбарканды аткарган. Камбаркандын негизги белгилери анын жай ойнолушу, бош толгоосу, моюн күйүүсүнүн өзгөчөлүктөрү обондун терең философиялык мааниси болуп эсептелет. Өзүнүн чертилишинин ыгы, ылдамдыгы, сол колунун жайгашкандыгына жана аспаптардын толгонушу менен башка аспаптардан айырмаланып турат. Ал эми жогоруда чертилген күү улуу комузчу Нурак Абдрахмановго таандык. Бул алты балалык деген чыгарма өзүнүн балалык кездеги бир кайталангыс, бир өзүнүн бир сулуулук, кооздук бир жайлоонун бир кереметтери, өзүнүн балалык бир эчтекеге тойбогон бир мезгилдеги бир сулуулуктарын чагылдырган чыгарма болуп эсептелет. Биздин мектептин балдарына ушул алтын балалык чыгармасын ансамбль кылып 10-15ке чейинки балдардын санын көбөйтүп, ушул алтын балалык күйсүн эки ыкмада алым сабак айтышуу ыкмасы менен жана жеке аткарууда дагы жана чогуу аткарууда дагы ушундай ыкма менен ойнотуп келатабыз. Бул алтын балалык чыгармасынын тарыхы ушул агайыбыздын Сонкөл жайлоосунда өскөн балалык кулунчак минип жүргөн бир балалык алтын доорлорун чагылдырат да. Бул күү Бишкек шаарындагы улуттук консерваториянын эл аспаптар бөлүмүнүн деканы Нурзат Орозалиевге таандык. Күү сезимдеги толгоо деп аталат. Үйлөмө аспаптардын теги байыркы замандарга барып такалат. Чуур, эки учу ачык түтүк, төрт көзөнөктүү, тигинен кармап ойнолот. Бул элдик күү. Ошо илгертен ошо ата бабалар сырда ошо жайлоого чыгып, ошо жерин эс алып сого эргүү менен чыгарылган баягы ырдаган ырлар. Элдик үндүү аспаптардын бир түрү кылыяк. Бул муңзарды өзүнө батырып, өткөн доордун музасын топтоп турат. Азыркы айткан күү бул топ жылкы. Топ жылкы дегенде бул мына чыгарманы ойноп кеткенде эле бир жакшынакай биз баягы кыргыз элибиз мал жандуу элбиз го биз. Байыртадан эле жайлоолордо жашап ар жерге көчүп көчмөн калк болуп келгендигине байланыштуу ошо биздин улуттук аспаптарыбыз дагы ошол көчмөн элибиздин жашоо шартына ыңгайлаштырылып жасалганда. Озгомуз кыргыздын улуттук музыкалык аспабы. Темир озгомуз жана жыгач озгомуз болуп экиге бөлүнөт.
Айчурок Каныбек кызы Эмилбек Каныбеков, Таңмыры программасы.